Ассалому алейкум, туугандар, жалпы YouTube көрүүчүлөр жана дыйкандар. Мынакей, бүгүн 30 май 2024 жыл. Азыр биз 2 жылдык ежевика полясында турабыз. Туугандар, кудай кааласа, мынакей, биздин ежевикаларыбыз гүлдөп баштады. Аябай жакшы гүлдөшү. Быйыл сууктан кышында агроспан жаап чыгарганбыз. Мынакей, гүлдөрүн, кудай кааласа, жакшы гүлдөп атат. Азыр баштады, кудай кааласа. Бизде Аксы жергесинде погода салкын. Аксы жергесинин дагы биз эң эле салкын жеринде жашайбыз. Аксы району, Жирге Тал айылы биздин жашаган жер. 2 жылдык ежевика, сорт Лохнес. Кудай кааласа, жазда ушул жерден көчөттөр кеткен туугандарга, жалпы биздин клиенттерибизге. Дагы күзгүгө заказ ала баштадык, туугандар. Мынакей, ушинтип азыр үстүгө байлап койгонбуз, туугандар. Азыр гүлдөө процесси. Мынакей, кудай кааласа, көрсөңөр болот. Бир кусттан ушинтип беш алты шак чыгарып, анан мынтип гүлдөп атат. Ар биринен, кудай кааласа, бир кило, 1,5 кило, 2 килограммга чейин берет бир шактан. Общий бир куст деп коет эми. Бир кусттан, общий бир мындай болгон түптөн өзү 30 килограммга чейин дейт, кудай кааласа. Быйыл ошо бир 10 килограммга чейин алабыз деп турабыз. Мынакей, өзү эле бул жерден көрсөңөр болот. Мынакей, эң этегинен баштап, мына, уже гүлдөп баштаган. Мына, азыр бул жерден мындай эсептегенде, азыр адам бою менден да бийик болуп турат. Биягы 2 метр ашык. Бул жери ылдыйы бир 40 сантиметр бар. 40, 30, ашыгыраак, 40 сантиметрден өйдө полный эле түшүм. Мынакей, карасаңар болот. Бир шакта эле почти 2 килограммдай берет, кудай кааласа. Бул могу турган жерлер, мына башынан баштап, анан бул жактарына чейин чыгарып, гүлдөп пышат. Кудай кааласа, жакшы результат. Кимде ким көчөт алам деп Лохнес сортун издеп жүргөндөр болсо, оригинал көчөттөрүбүз дагы дагы күзгө даяр болот. Азыр заказ ала баштадык, туугандар. Заказдарды берсеңер болот. Кудай кааласа, эртең булар полный гүлдөп бүтүп, бышаардын алдында дагы видео чыгарып, бышканда дагы силерге видео чыгарып, далилдерди айтып турабыз. Баарыңыздардын дыйканчылыгыңар мол болсун. Көчөт алам дегендер номерлерге байланышыңыздар.